Ассаламу алейкум, урматтуу туугандар, бардыгыңыздарга Алланын рахматы, райымы, мерими тынчтык болсун. Бүгүнкү күндө казак бир туугандар менен кыргыз бир туугандарынын ортосунда чуу болуп атканы боюнча мен да өзүмдүн ой пикиримди билдирип кетейин дедим. Туугандар, казактар да мусулман, биз дагы мусулман, бардыгыбыз биз Куранга иман келтиргенбиз. Бардыгыбыздын китебибиз бир. Ошол китепте айтат, иман келтиргендердин бардыгы бир тууганбыз. Не имеет значения, казакпы, өзбекпи, иман келтирдикпи, мусулманбызбы, бардыгыбыз бир тууганбыз, бардыгыбыз бир денедейбиз. Бул бир. Экинчиден, казактарда да кыргызда дагы жакшы насаат айтылган сөз бар. Жаман улут болбойт, жаман адам болот депчи. Ушул бир-эки жаман адамдын, ушу бир-эки жаман адам ошо Көкбөрү Федерациясынын адамдардын кесепети үчүн бүкүл Казакстанды жаман айтып, жаман сөздөрдү жазган, бул өзү жакшы эмес тууган. Азыр бүгүнкү күндө комментарийде жазылып аткан, видеолор чыгып аткан, бул бир гана ынтымактын ыдырашына алып келет. Ушунчалык бири-бирине жаман комментарий жазып атат, как будто ушу бир могу Израилдеги эмелерге жазып аткандай жазып атасыңар да. Ошончо мындай күч энергияңарды, ушундай переживанияны Палестинада мусулмандарыбыз талкалабай атат. Биригип ошолор жөнүндө пикир кылып, ошолор жөнүндө жазбай, ошолор жөнүндө маселе көтөрбөйт эгер ошончо күч энергиябыз ашып аткан болсочу туугандар. Андан тышкары туугандар, комментарий жазыштын артында бул ынтымактын ыдырашына алып келет. Биз эске алып коелук, Алматада биздин көп мигранттар бар. Кыргыздар иштеп аткандарчы. Сиз ғой эми айылда жатып алып жаза бересиз да. Алматада толтура, Чымкентте толтура, казактар Бишкекте толтура. Ошто ишкерлер бар да. Ошолорду түшүнбөстүктүн себебинен азыр анча-мынча акылы кемдер ушундай бири-бирин кызып, бири-бирин мындай дагы зыян келтирип коюшу мүмкүн да. Эми спорт посолун мира дейт, спорт баштарын бириктириш керек эле. Эми арзыбаган Көкбөрү үчүн эми ушунчалык кетиш, эки мамлекет эки жака бөлүнүп бири-бири менен ушунчалык мындай бет карашпай калганчалык мындай жазыш бул туура эмес го дейм. Тууган, сиз ойлоңуз, сиздин комментарийиңиз үчүн ушундай ызы чуу болуп эки мамлекеттин ортосунда мындай тарыхта кала турган бир чоң чыр-чатак чыгып кетиши мүмкүн. Ошого сиз себепкер болуп каламыңыз тууган. Эми улак туугандар, ал эми Көкбөрүлөрдүн арасында эле, бул мамлекеттин арасында эмес да, биз ошону түшүнөйүк. Алар деле айтат, биз кыргыз, казак бир тууган, мынакей 1931 жылы мынакей бизде ушу СССР убагында казактарда мына ачкачылык болуп, казактарды киргизбегиле, өзбектер да границаны жапкыла, кыргыздар да жапкыла деп казактарды кыйнаганда, мына биздин Жусуп Абдрахманов атабыз, Алла ыраазы болсун, алчы. Мындай ушунча эл үчүн өзүнүн жанын кырмаган. 130 000 казак беженцти Кыргызстанга киргизип алган. СССРден мына киргизбегиле деп ушундай приказ келгенде дагы коркпой, потому что бул казактар биздин бир тууганыбыз, жаныбыз бир, дилибиз бир, динибиз бир деп ушуларды киргизип алып, мынакей тамак ашын берип, историяларда келет, түнкүзүн ачкадан ошол да кырылып калгандарын кепинге оротуп, мындай адамча коелу деп, жаназа коюп, бир туугандык мамилесин көргөзгөндө казактар да айтып атат, биз аны унуткан жокпуз деп. Аны булардын дагы тарыхты билген адамдары бар. Биз андай нерсеге, бир арзыбаган Көкбөрү үчүн, бир нерсе үчүн мынчалык жазыштын керек эмес дейм да туугандар. Бул нерсени токтотуш керек, унутуш керек туугандар. Эгер даже боло турган болсо, ошо казактар өздүн көк парызын ойной берсин, өздөрү чемпион боло берсин, биз өздүн Көкбөрүбүздү ойной бериш керек, чемпион боло бериш керек. Анан кимибизге бири-бирибизди эме кылабыз. Ушу өзү негизи көчпөндөр ой эгер ушунчалык боло турган болсо, ынтымакты ыдырата турган болсо, ушул керекпи, керек эмеспи, бизге ушул суроону да көтөрүп коюш керек экен да. Аллах таала эки элге ынтымак берсин, жаман көздөн, жаман сөздөн, шайтандын аралап кеткен ынтымак бузуудан Аллах таала баарыбызды сактасын. Ассаламу алейкум, рахматуллахи ва баракатух.